Cuma günü alınan kabarların toptomine ben Samat Kaçkınav. Salamatsızdar boy, aprelde ne jağılık? Tarakan kuup çürüp deputat bolgon dep Токмоктун мэри депутат Эрулан Кукулов боюнча айтканы эсиңерде да. Маселе бүгүн парламентте көтөрүлдү. Мектептин курулушун текшерүүгө барып, ушундай чууга кабылган Эрулан Кукулов бир ай болду. Бул окуяга парламентте бир киши реакция кылган жок деп нааразычылыгын билдирди. Спикер вице-спикерлерге чейин бир тийип мынча болду. Коллегиалдык органбызбы же жокпу? Ошону тактап алалы деп суроону кабыргасынан койду. Мэр менен болгон окуя боюнча даярдап келген видеосун дагы көрсөттү. Эми ачык эле айтып берейин, таракан кубалап жүрүп, баягы депутат болгон киши, депутат баягы каралап, ошо бирөөдөн заказ алып алган дейт. Менин артыман түшкөн дейт. Анан кантип кожоюн боло аласың? Биз бул баягы жанагы эски стереотиптер, баягы кылмыштуу топтун өкүлдөрү баягы айта турган сөздөр да. Полублогер, полудепутат. Максат Мырза, мен туда. Максат Мырза, я здесь стою, значит здесь стою. Максат, булар менин уруксатым жок, сизге жооп бербейт. Барбайлар болбойт. Вот здесь пусть задают вопрос, будем здесь отвечать. Негизинен мен фракцияма рахмат. Марлен Абдрахмановичке рахмат. Ошол болгон окуя болгон эле күнү келип эмне кылабыз деп сүйлөштүк. Биякта отурган 2-3 коллегама дагы рахмат. Келдиңер сурадыңар эмне болду депчи. Анан калган коллегаларым мен силерге негизинен эле таң калам да, башында келгенде айттыңар эле биз коллегиалдын органбыз депчи. Мен баягы жаш депутат катары үйрөттүңөр эле ошентипчи. Марлен Абдрахманович келгенде мен атайын айттым, бир ай күтөлү Марлен Абдрахманович эмне болот экен депчи. Көргүм келди да ушул ситуациянычы. Менин бул мэрге суроом жок. Ачыгын эле айтып кетейин. Силер менен кабмин ар дайым жолугуп турабыз. Мэрге менин суроом жок. Ар бирөөбүз өзүбүздүн деңгээлибизге, билимибизге, тажрыйбабызга жана ушул сыяктуу башка нерселерге жараша сүйлөйбүз да. Менин суроом ушул бизге, парламентке. Биз эгер коллегиалдын орган болсок, коллегиалдын орган бололу да. Эгер болбой, жок, ар бирөөбүз өзүбүз үчүн өзүбүз турушубуз керек десек, анда ошентет эле. Мен бияка өзүмө өзүм туруп эле келгем жогорку кеңешке. Анда момундай концерт кылбай эле коелу анда. Бир ай атайын карап турдум эмне болот экен депчи. Андан кийинки айтайын деген вице спикерлер, силерди биз эмнеге шайладык элек? Эгер силер жогорку кеңештин депутатынын статусун корбой турган болсоңор, анда эмне отурасыңар? Силер бияка жөн эле алып баруучу болуп келдиңер беле. Бизди эл шайлап, анан биз силерди шайладык элек го. Ушул жерде бизди колдоп коргосун деп. Урматтуу спикер, сизге дагы бул жерде сөздөр бар. Мен түшүнөм, конечно, эми жумушуңар көп, ар бир өңөрдүн эле бир депутаттын артынан силер жүрбөшүңөр керек. Анткени ошо айтып атпаймынбы, бизде жана неме жоголуп кетти да, биз мындай коллегиалдын органбызбы же ар бирөөбүз өзүбүзгө турушубуз керекпи? Урматтуу спикер, бир ай күттүм, бир сөз жок бул окуя боюнча. Силер ойлоп көрсөңөр, айтайын деген сөзүм, мен Токмокко эмне бардым? Ушундай суроо эч кимде жаралбай элеби? Урматтуу спикер, вице спикер, силерде жаралбай элеби ушул? Үч вице спикер барсыңар, бирөөңөр уң чыккан жоксуңар ушул жердечи. Биз элдин көйгөйүн угуп, элдин көйгөйүн карай турган органбыз. Биз карайбыз. Анан биз барган сайын, караган сайын моунтуп, бул жерде тургула, сүйлөбөгүлө буларга, жооп бербегиле деп турса, анда эмне керегибиз бар биздин? Бир болгон жок. Министрлер кабинети, эмнеге чара колдонбойсуңар? Ушинтип эле ОДОНО мыйзамдарды буза берсе болобу эмне Кыргызстанда? Эмнеге чара көрүлбөйт буга? Бир айдан бери эчтеке болбогондойсуңар го, эч ким сүйлөбөйт дагы, үн чыкпайт го. Эми таракан кууса дагы аны биз үчүн, эл үчүн кууганда, чын чынына келгенде.
Албетте, өзүнүн да кызыкчылыгы, дымагы болгон чыгар. Бирок ким таракан кууп, ким шалпыйып жөн эле келгенин биз деле билебиз да. Кокулов өкмөткө, министрлерге да кайрылып, көптөн бери айтылбай келген сөздөрдү дагы айтты. Бизлердин бутуңарга мындай атайын таасирлата турган адамдар эмеспиз. Бизлерди колдоп, коштой турган адамдарбыз. Ошол үчүн могул жерге келген мыйзам долбоорлорунга өткөтүп атат. Бирок силер, министрлер, ылдый жаңарды эмне болуп атканын көрбөйт пайсыңарбы? Силер ылдый жакта элдерди кабыл албай атканыңарды көрбөйт пайсыңарбы? Кабинеттерибизде очередь. Эмне себептен? Анткени силер кабыл албайсыңар. Албетте министрлер силерге сөз тиет. Анткени силер убагында монтип, ойнотуп, өзүңөрдүн немеңер оюна келген сөздөрдү сүйлөтүп кадрларыңарга. Биз барсак эле биз күнөлүүбүз силергечи. Кантип барбайбы? Мен кабинетке отуруп алайынбы? Ар бир видеону карап көргүлө, ар бир видеодо силердин кабинеттериңер барганда бирөөлөр күтүп отурган болот силердичи. Айлап, жылдап. Мына көчөгүм эле неме токмоктун тазалыгынын ордун. Эки айдан бери бир бала кире албайт деп директорго. Ал жөн эле токмоктун тазалыгы. Албетте силерге кире албайт андан кийин. Көзүңөрдү ачып, кичине мындай президентке жардам берип иштейбиз деп келдиңер беле? Биз менен айтышып эмне кыласыңар? Почему вы так не заинтересованы? Ушун таң калдыртат да. Убактылуу келгенсиңер да силерчи. Жардам бербейсиңерби президентке? Өнүгө жардам бербейсиңерби? Элдерди кабыл албайсыңарбы? Элдерди силер кабыл алып өзүңөрдүн көзүңөр менен көрбөсүңөр силер эмне отканын түшүнбөйсүңөр эч качан. Ортоңордо мондай темирден шырма бар да. Бир нерсе болсо эле барса эле депутаттар күнөлүү. Таракан кууп жүргөн жана башка ушул сыяктуу нерселер. Мына менде суроо жок. Мен дагы бир нерсени айтып кетейин могул жерден. Гострой боюнча айтып кетейин. Баягы Новопавловкада мектеп. Күйүп кеткен кирпичтен курулган мектеп ал атайын карап турдум эмне болот экен депчи андан арычы. Укмуш бардыңар э, экспертиза менен бардыңар ошол жака э. Карагыла видеону, сүрөттү көрсөтпөй калыптырмын азыр. Сүрөттү карагыла, мен силерге көрсөтүп берем сүрөттү. Жарымында күйүп калган кирпич мен строитель эмесмин, мага строительдер айтып атат э, бул кирпичти колдонсо болбойт деп атат, бул күйүп калган кирпич деп атат. Ушунча экспертиза менен бардыңар да, ошол мектепти карадыңар да, дальше салынып атат ал мектепчи. Мен жогорку кеңештин депутатымын. Мен эл өкүлүмүн. Могул жерде отурган 90 коллега дагы ошондой менде. Эл келеби, чык дейби, биз чыгабыз. Конечно, мен билем, мен бүт коллегаларыма кереги жок, кээ бир коллегаларым жөнүндө келип алгам бияка чы. Үйүнө шашып батыраак кетиш керек болуп атат. Бул сөздөрдө чындык бар. Эч ким үндөбөй отурганын байкаган чыгарсыңар. Бар экен го айтчулар. Парламентте бюджет, сырткы карыз, кыскасы каржы маселелер да каралды. Депутат Эмил Токтошов мамлекеттик карыздар тууралуу суроо көтөрдү. Тышкы карыз 79 миллиард жалпы белгилениптир. Тышкы карызды төлөө. Анын ичинен ички карыз канча пайыз? Значит, мына 31 август болсо 6,5 миллиард доллар болуп атат. Анын ичинен болсо 1,900 миллиард ушу ички карызбыз. Быйыл сырттан акча алуу боюнча ички карыздын көлөмү канча, сырттан канча акча алабыз бюджетке отургузулган? Эми мындай айтып кетишим керек, мында контракттар түзүлөт, договор коюлат, бирок мындай мамлекеттик госдолго бул кирбейт. Качан кирет? Бул ишке ашкандан кийин кирет. Биринчи транш болгондон кийин эле ошон үчүн бул боюнча жана докладда айтты да, ич карыздарды көбүрөөк алган аракет кылабыз деп айтты докладда. Канча пайыздан аласыздар ички карызды? Бүгүн биз болсо Минфин аркылуу азыр 1 жылдык, 3 жылдык, 5 жылдык, 7, 10 жылдык кагаз чыгарып атабыз. Анын купону ставкалары менен жана дисконт менен караганда орточо где то 12% деп койсок болот да. Эмнеге ич карызды көбөйтүп атасыздар? Карызды
Kanday? İş karızlarının sunmasını niye koyduğu atasılar? Анткени бул эффекти кичине мындай бүгүн күндө чоңураак да, чем сырткы каршы тартып келгенде. Сырткы каршы тартып келгенге процедуралар да кымбат биринчиден, экинчиден валютный рисктер да чоңураак. Пайызы көп болот пайбы? Иш каршы 12 деп атасыз, а сырткы каршы билесиз да, биз 1% менен 1.5% менен атабыз. Бул обманчивое мнение. Биз анализ деп көрдүк бүгүн күндө. Biz kimge karşı buluyoruz? Biz özü üstünün jarandarımızga, subyektelerimizge karşı buluyoruz. Alardı bayıtı atavuz. Birok multiplikatin efektine salıştırmalı, sırık karşıdan bayağıda içke karşı jakşırıq. Profitsitke çıgıp atavuz, büdjet östü degen üzmenen inflyatsiyadagı tezdik menen kele jatkanında esten çıgarbaşıbız kerek. Deputat Sultanbay Ayjigitov özünün eseptlerin çıgarıp, aldıda jakırçılık kele jatkanın eskertti. 28%'ga jılın инфляция өсө бере турган болсо биздин элибиз просто бир заматта кедейчиликке батып калат да. Пойдет стремительное обнищание нашего населения. Тем более азыр и в первую очередь бул кимге тиешендай зыян этет? В первую очередь бая фиксированный киреш алып аткан адамдарга. Бул пенсионерлер, бул госслужащий, мугалимдер, врачтар, медиктер. Жана башкалар пособие алгандар, инвалидтер, ошолор в первую очередь. Ошолор обнищают в первую очередь. Вот. И в принципе и бизнес тоже от этого пострадает очень сильно. Если начнется гиперинфляция, вообще хаос болот дагы, бизнес вообще потеряет ориентацию. Бүт бардыгы банкротко учурашы мүмкүн. Эгер мы пойдем такими темпами. Балафодо керектүү нерселердин баарын табасыз. Эмелектерди үйдөн чыкпай эле оңой жана ыңгайлуу сатып алыңыз. Чаткалда кар алдында калган 6 адамдын 3-өөнүн сөөгү табылды. Калган 3-өөнү издөө иштери аба ырайына байланыштуу убактылуу токтотулуп, эртең издөө иштери уланарын өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Бүгүн табылган 3 адамдын сөөгү тик учак менен Кумбел тилкесиндеги штабка жеткирилди. Кызыл кыяда 2 унаа кагышып 4 адам каза болду. Маалыматка караганда Mercedes-Benz автоунаасы карама-каршы тилкеге чыгып, Honda Stepwagon үлгүсүндөгү автоунаасы менен сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен 4 адам ошол жерден каза болуп, дагы 4 адам ооруканага жеткирилди. Алардын биринин абалы оор экени кабарланууда. Баткен милициясы бул факт боюнча кылмыш ишин козгоп, жол кырсыгынын жагдайлары боюнча тергөө иштерин жүргүзүп жатканын маалымдады. Бишкек шаарынын прокурорунун орун басары вице-мэр Рамис Алиевден $5000 пара талап кылган. Ал кармалды. Кечке жок Бишкек прокуратурасында УКМК тинтүү иштерин жүргүзүп жатканы боюнча маалымат тараган. 24 KJ güç tüzümlerindeki bulaklarına şiltemeye kılıp, Borbordun prokurorunun orun basarı, ortomçu arkulu, Bişkek'ten vicemeri Ramis Aliyev'ten akça talap kılgan. Al tazalık municipallık işkanasının tekşerüğünü toktotuğu için Aliyev'ten $5000 talap kılganı aytılat. Natıcada prokuror akçanı alıp jatkan yerden karmalgan. Карвен 4 сезон пансионатындагы мыйзам бузуулар. Пансионат жайыт жерлерге да курулуштарды жүргүзүп жатканы маалым болду. Кененирээк кийинки материалда. Вчера приезжали вы? Да. Мы вчера что? Они выселили вас. Бул жерге жер суу инспекторлорунун экинчи жолу келиши. Биринчи жолу июль айында алар одоно бузууларды табышкан. Текшерүү учурунда Ысык Көл облусунун прокуратурасынын актысына карабай, текшерип келгендерди пансионатка киргизбей коюшкан. Ысык-Көл облусунун прокуратурасы айыл чарба багытындагы жер участоктарына объекттердин курулушу боюнча 2024 жылдын 5 августунда жер суу көзөмөлдөө кызматынын начальнигинин атына прокурордук чара көрүү актысы берилип, аны сиздерге жөнөтөбүз. После внеплановой проверки они написали административный жалобу. И говорят, что они не получили от Министерства водных ресурсов сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности. Ответ не получили. Поэтому мы не имеем права. Ысык-Көл облусунун жер көзөмөлү боюнча башкы инспектору пансионаттын кире беришиндеги имараттар жайыт жерлерге мыйзамсыз курулганын аныктаган. Прилегающая территория
по переходе камер четыре сезона. Может удостовериться вот эти удостоверения были незаконно выстроены. Мы в предписании все указали, дали срок для устранения. Нас не пускают сюда. Пост препятствия. Насколько это закон? Это незаконно. Аталган жайды пайдалану үчүн пансионат айыл өкмөтү менен келишим түзүп, жайыт жерлерди 2018 жылы 5 жылдык мөөнөткө болгону 2760 сомго алган. Былтыр мөөнөтү бүтүп, келишим узартылган эмес. Google Earth программасына караганда, Карвен 2017 жылга чейин эле жерлерди колдонуп келген. Ал эми жеке коттедж ээлеринин айтымында кире бериштеги арка алда канча мурда эле орнотулган. Капитальные строения на пастбищных землях Карвин 4 сезона, это вот административные корпуса и арка, значит, стоят с 2007 года. Хотя документы на них сделаны только в 2018 году. Суу көзөмөлдөө инспектору пансионатта мыйзам бузууларды мурда эле ачыктаган. Санитардык коргоо зоналарында олуттуу бузуулар болгон. Алар жер астындагы сууларга байланыштуу жана пляж аймагында да аныкталган. Мисалы, имараттар пляждын 100 метрлик коргоочу зонасында жайгашкан. Ну, это 15 метров допустимые проекты есть. А так, оно, видите, вот 2,4 метра. 5 метров, это я им указал, если такое разрешение санэпидстанция дает, согласовать проект санэпидстанции. Если нет, тогда сдвинуть все вот эти рады на 15 или 30. Бардык көрсөтүлгөн бузуулар тууралуу аткаруучу директор кыска гана жооп берди. Мен өзүмдөн айткам, мына все документтерди өчүп, ал эми пляж аймагындагы мыйзам бузуулар боюнча кенен токтолду. Акваполь был введен в эксплуатацию в установленном порядке. Аквапар функционирует с 2014 года. В 2016 году нами было получено разрешение на реконструкцию. Повторюсь, 652 постановление вышло в 2022 году. То есть он выходит и не разрешает на сегодняшний день строить, устанавливать так как и капитальные, так и временные объекты. Аткаруучу директордун аргументтеринин өз орду бар, бирок суроо туулат. Эмне үчүн кээ бир имараттар сотсуз эле мамлекеттик курулуш тарабынан бузулса, башкаларына көңүл бурулбайт? Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм. Саламатта туруңуздар. Токтоочу бөлмөңүздү жана эмеректер менен жабдууну каалайсызбы? Лалафону ачыңыз жана өзүңүздүн жайлуулугуңуз үчүн идеалдуу керебет, шкаф жана трюмо табыңыз. Дароо азыр лалафо менен өзүңүздүн идеалдуу уктоочу бөлмөңүздү түзүңүз. Баарын табасыздар.